Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, амансыздарбы? Урматтуу Учкунбек каналынын катталуучулары, Кадам Москва дүкөнүн мындан бир жума мурун тартканда жакшы комментарийлер жазган 5 адамга футболкаларды белекке беребиз дедим эле. Жакшы комментарийлер жазгандар болду. Мен анын түбүнө жооп катары жазганда связьга чыккандар болду, бирок чыга электер дагы бар. Чыга электер болсо, ушу видеону көрүп аткан болсоңуздар, мага связьга чыгып, футболкаңарды алсаңыздар болот. Кээ бири алып кетишти, кээ бири башка областта экен, буюрса айдын аягында келебиз же тааныштарыбызды жиберип алабыз деди. Ушул видеого дагы жакшы, эң мыкты комментарий жазып, группалар менен бөлүшкөн инсандарга 5 футболка дагы коебуз. Андыктан каналга катталып, биз менен болуңуздар, лайк басканды унутпаңыздар. Бүгүн Кадам Москванын экинчи бөлүгүнө келдик, экинчи филиалына. Бул жерде дагы өтө чоң арзандатуулар башталыптыр. Кененирээк видеодо толук көрүңүздөр, баардык бааларын жана сапаттарын көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Андыктан ушул метро Бауманскийде, ошо айтып өткөндөй эле, биринчи филиалы метро Кузьминки, Волгоградский проспект 111, ал эми экинчи филиалы метро Бауманская, Спартакская 19, строение 3. Мына метро бир эле выход, Бауманский, мына трамвай турат, трамвайдын аркасы метро. Метродон чыкканда эле мына ошо пешеходдон өтөсүздөр, анан бул жака карап басасыздар. Мына жолду көрсөтөйүн мен. Чыкканда эле мына жерде остановка көрүнөт. Остановкадан өтүп эле оң жака кайрылабыз. Мына зданияны ориентир алыңыздар. Бул жерде мына Алма деп жазып койгон, Кадам Москва деп жазып койгон. Мына көрүп атасыздар. Кадам Москва жана Алма деп. Ушунун подвалына түшөсүздөр. Подвалына түшкөндө дагы продуктовый кийим жанында жайгашкан. Урматтуу мекендештер, мына подвалга түшкөндө эле Кадам Москва деп жазылып, эшиги ар дайым ачык болот. Бул жерде дагы өтө арзандатуулар башталды. Кененирээк маалыматты мына карындашым экөөбүз берели. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Эл менен амандашып, арзандатууларды кенен айтып берели анда. Ассаламу алейкум баарыңыздарга, урматтуу Москва шаарында мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Кадам Москва кийим дүкөнү. Мурунку видеодо болсо биз метро Кузьминкидеги филиалыбызды сиздерге көргөзгөнбүз. А мунусунда болсо метро Бауманскадагы филиалдарыбызды сиздерге көргөзмөкчүбүз. Бул жакта дагы Кузьминкидеги караганда көбүрөөк ассортимент, көбүрөөк түрдүү кийимдер бар. Кузьминкиде түгөнүп калган кийимдер болушу мүмкүн. Бул жакта көбүрөөк ассортименттерди сиздерге кененирээк көргөзөбүз. Ошол эле акция бул жакта дагы жүргүзүлүүдө. Бул жакта еще көбүрөөк бут кийимдерге да ассортименттер бар. Баштай эле. Мондо болгон водолазкалар көрүп турганыңыздардай азыркы жазгы сезонго ылайыктуу. Булардын сезону эми келип атат десек болот. Без рукавкалар менен ошондой эле жемпирлердин ичинен, ветровкалардын ичинен кийсеңиздер болот. Бир нече расцветкалар бар. Кузьминкиде калбай калган расцветкалары мына ушул Бауманскада точкабызда дагы бар. Булардын негизги баалары 1900 рубльдан сатылган. Азыркы учурда скидка менен болгону 790 рубльдан тандап алып кетсеңиздер болот. Размерлери ЛКдан 4XL га чейин барыңыздарга жетет. Ошондой эле жаңыдан келген түрдүү кийимдер дагы бар. Бизде жума сайын, кээде даже жумасына эки жолу дагы новое поступление болуп турат, түрдүү кийимдер келип турат. Мындай болгон сезонго ылайыктуу. Андан сырткары мындай болгон зип худилер, ичи болсо жылуу. Азыр өзүң кийсеңиздер дагы болот. Бир нече расцветкалар бар. Негизги баалары булардыкы 1900 рубльдан сатылган. Азыркы учурда скидка менен 690 рубльдан болот. Андан сырткары курткалар, двухсторонний курткалар, сырты болсо мындай барашка болот, капюшонкасы менен, артында бир нече расцветкалар бар. Булардын негизги баалары 4900 рубльдан сатылган. Азыркы учурда скидка менен буларды болгону 1990 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары барашка курткалар, азыркы жазгы сезонго ылайыктуу эми кийиле турган курткалар булар. Мындай болгон футболкалардын үстүнөн же болбосо водолазкалардын үстүнөн кийсеңиздер болот. Бир нече расцветкалары бар. Hermes, Nike, Adidas, бүт бардык бренддер. Бир нече расцветкалар. Ичи болсо мындай өтө жылуу, өтө калың эмес. Мындай болгон. Бул жагын көргөзөйүнчү. Негизги баалары 3600, 3800 рубльдан сатылган. Азыркы учурда скидка менен буларды болгону 2490 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары, так, бул жакта дагы курткалар бар, көргөзүңүз эле. Узун курткалар, мындай болгон. Мына ушул курткалар бизде Кузьминкиде түгөнүп калган. Ошол үчүн көргөзүп атабыз бул жакта ассортименттерди. Ал жакта калбай калган кийимдер бул жакта дагы бар. Мокрый кожадан материал пол классический, жакасы менен болгон курткалар, узун курткалар, узундугу тизеге чейин келет. Мондой болгон түрдүү фасондору бар. Негизги баалары 4500, 4000, ой, 5500дөн сатылган курткалар. Азыркы учурда скидка менен болгону булар 2400, 1990 рубльдан сатылып атат. Мондой болгон короткий курткалардын түрлөрү бар. Мокрый кожа, мен дагы бир айтам, биз рекламада бул мокрый кожадагы материалдарын доказать этип, монтип үстүнө суу куйганбыз, суу жукпай турган материалдан. Өзүңүздөр келип дагы текшерип көрүп алсаңыздар болот. Капюшонкалары менен 4500, 4200 рубльдан сатылган курткалар азыркы учурда скидка менен бул короткийлер 2490 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Өзүңүздөр келип кийип көрүп алсаңыздар болот. Бул жерде бир нече расцветкалар бар. Мына ушул курткалар, мисалы, Кузьминкиде түгөнүп калган, а бул Бауманскадагы точкабызда бар. Көпчүлүгү реклама Кузьминкиде, этот магазинибизде тартылган үчүн, ошол жака барып алган үчүн кийимдердин көпчүлүгү сатылып кеткен дагы, а бул жакта болсо ошол ассортименттерден азыр дагы деле бар. Мына бул куртканы айта турган болсок, экиге бөлүнөт. Бирин, ичиндегисин чыгарып, толстовка кылып кийсеңиз болот, сыртындагысын жазгыга жаан чачын жааганда, мисалы, ветровка кылып кийсеңиз болот же болбосо экөөнү кошуп куртка кылып кийсеңиздер да болот. Негизги баасы 5500 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен болгону 2490 рубльдан сатылууда. Ошондой эле мындай болгон оверсайз курткалары, бир нече расцветкалары бар. Мындай болгон негизги баалары 4500 рубльдан сатылган, 4900 рубльдан сатылган курткалар азыркы учурда скидка менен 2490 рубльдан болду. Бир нече расцветкалары бар булардын артында дагы. Өзүңүздөр келип кийип көрүп, тандап алсаңыздар болот. Андан сырткары The North Face фирмасын жактыргандар үчүн мындай болгон курткалар, көпчүлүгү сураган, Кузьминкиде булар дагы калбай калган. Негизги баалары 4600, 4900 рубльдан сатылган курткалар азыркы учурда скидка менен буларды дагы болгону 2490 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле двойкалар, көпчүлүгү менден сураган бул двойкалар 1990 болуп атат. Ооба, термо двойкалар мындай болгон калың. Булар негизги баалары 2500, 1900 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен болгону двойка гамаш менен үстүндөгүсү 990 рубльдан алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле двойка спортивка шымдар, мындай болгон жазгы сезонго ылайыктуу материал, трикотаж, эч кандай начосу жок. Же болбосо калыңыраак кийем дегендер үчүн мындай болгон Зара фирмасынын двойкалары бар. Негизги баалары 4400, 3500, 4200 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда скидка менен булар болгону 2490 рубльдан болот. Бир нече расцветкалары бар булардын дагы. Мындай болгон размерлери L-кадан 3XL чейин барат, көрсөңүздөр болот. Так, ошондой эле бул жакта дагы свитшоттор, бул жактагы шымдар, азыр мындай көрсөтүп туруп, бул жака кетейин. Свитшоттор, бул жакта худилер, Кузьминкиде калбай калган свитшоттор, мисалы, мондойлор бизде жок да, Кузьминкидеги филиалыбызда жок, бул жакта бар. Мына ушул свитерлер дагы негизги баалары 2500, 2400 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен 1590 рубльдан болот. Ошондой эле свитерлер, көрүп турганыңыздардай, мондойго мойну жок свитерлер, булардын негизги баалары 1800 рубльдан сатылган. Көрүп турганыңыздардай, бир нече расцветкалар бар. Азыркы учурда скидка менен буларды болгону 990 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Жазгы сезонго ылайыктуу, мойну жок, кыспай турган, безрукавкалар менен же болбосо ветровкалардын ичинен кие турган кийимдердин катарында. Шымдар, көрүп турганыңыздардай, бул жакта дагы бир нече түрлөрү бар. Кузьминкиде калбай калган шымдардын бул жакта дагы көбүрөөк ассортименттер бар. Негизги баалары бул жерде 2400 рубльдан 3200 рубльга чейин сатылган шымдар азыркы учурда скидка менен болгону 1490 рубльдан. Өзүңүздөр келип кийип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот. Материалдары дагы, фасондору дагы түрдүү спортивный шымдар. Андан сырткары свитшоттор, бул жакта көрсөңүздөр, мындай болгон, мисалы, могулар дагы Кузьминкиде калган жок, а бул жакта бар. Негизги баалары 2500 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен болгону 1200 рубльдан келип тандап алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары дагы түрдүү кийимдер бар. Ошондой эле, так, шапкалар, бул жакта көргөнүңүздөрдөй, бир нече расцветкалар, бир нече түрлөрү бар. Бул жакта дагы көбүрөөк ассортимент. Негизги баалары 550 рубльдан сатылган, азыркы учурда тандаган шапкаңыз 200 рубльдан. Худилер, ошондой эле мондой болгон худилер, 2990 рубльдан сатылган худилер азыркы учурда болгону 990 рубльдан. Ичинде болсо кийимге жукпай турган мондой болгон мех, флис. Көпчүлүгү билет. Кээ бир кийимдердин ичинин начосу кийим кийгениңизде үстүңүзгө жуга турган материал болот, андай эмес булар. Ичи болсо флис. Ошондой эле моундай болгон мехтер. Негизги баалары 3200 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен болгону 990 рубльдан. 990 рубльдан 3200дүк кийим 990 болуп жаткан акцияга жетишип калбасаңыз, башка кандай акцияга жетишесиз? Мына ушул шымдар, Кузьминкиде калбай калган шымдардан дагы көргөзөйүн. Моундай болгон түрлөрү бар. Негизги баалары 2700, 2700, 2900 рубльдан сатылган шымдар азыркы учурда скидка менен болгону 990 рубльдан болот. Размерлери мкдан 3-4 XLга чейин болот. Түрдүү бир нече түрлөрү бар булардын дагы, бир нече расцветкалары дагы бар. Андан сырткары дагы бул жакта көрсөңүздөр, бир нече бизде жума сайын келип аткан мына ушул новое поступленияден келген жаңы кийимдер дагы бар. Мындай болгон бизде акыркы учурларда мына жума сайын же болбосо бир жумада жада калса эки жолу дагы новое поступление болуп атат. Жазгы сезонго ылайыктуу түрдүү мындай болгон кийимдер келип атат. Лининг фирмасы көпчүлүгү сураган двойкалары бизге кайрадан жаңыдан келди. Ошондой эле жазгы сезонго ылайыктуу бул жакта безрукавкалар, көпчүлүк мырзалар сураган мындай болгон шырылган безрукавкалардын түрлөрү келди. Түрдүү фирманыкы, Поло, Лоро Пиана, там бир нече түрлөрү. Ошондой эле мындай болгон свитер, ветровка, мындай болгон батниктер, бүт баардык түрлөрүн биздин Кадам Москва кийим дүкөндөрүбүздөн тапсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, бул кийим дүкөнү нарыракта жайгашкан. 20 метрден калсаңыз, дагы бир эшик бар. Бул жакта бут кийимдер, анан кийимдер дагы бар бул жактачы. Азыр дагы ушул жакта дагы берели. Бут кийимдер боюнча, кийимдер боюнча сумкалар дагы бар экен бул жерде. Сумкалар. Мен азыр бул жакта кийимдерди бүтүрүп коюп, бир жолу обувьтарды айтып өтөйүн. Бул жакта дагы водолазкалар бар. 790дон. Моундай болгон разноцветный, комбинированный мындай болгон водолазкалар Поло фирмасынын. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде бир нече расцветкалар бар. Негизги баалары 1600 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен болгону 590 рубльдан алсаңыздар болот. 590 рубль, мекендештер. Азыркы учурда баардык размерлери дүкөндөрүбүздө наличии бар. Ошондой эле моундай болгон водолазкалар, полуворотник, материалдары эч нерсе болбойт. Жазгы сезонго, мисалы, могулорду безрукавкалар менен, худилер менен, любой нерсе менен кийсеңиздер болот. Булардын сезону эми келип атат десек болот. Скидка менен булар 990 рубльдан болуп атат, негизги баалары 1900 рубль. Жок, 790 рубль. Ой, 790. 790 рубль экен. Бул жагы 590. 590, 700. Андан сырткары дагы бул жакта жаңы келген кийимдер дагы бар. Ошондой эле мындай болгон пол классический. Азыр ушулар мода болуп атат, а? Пол классический мындай болгон батниктер бар. Негизги баалар булар 2500 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен, көрүп турганыңыздардай, 1490 рубльдан. Ошондой эле пол классический мындай болгон ползамоктор дагы бар. Кузьминкиде калбай калган расцветкаларын Бауманскаядан дагы тапсаңыздар болот. Негизги баалары 3200 рубльдан сатылган. Өзүңүз деле көп эле кийип көрүп, мондай эметтиңиз го. Ооба, мынанын кызылын кийдим мен. Жакшы, жакшы сапат экен. Турецкий бул, а? Ооба, булардын эки түрү бар: фабричный Кытай, ошондой эле турецкий эмелери. Шымдар дагы айта кетели, 1490. Скидка менен булар 1590 рубльдан болот, өзү 3200дөн болчу. Ошондой эле джинсылар, көрүп турганыңыздардай, бир нече түрлөрү бар. Бул жакта дагы бүктөп койгонбуз бир нече, баарыңыздарга жетет. Размерлери 28-размерден 36-размерге чейин болот. Негизги баалары 2500, 2700, 2900 рубльдан сатылган джинсылар болсо, азыркы учурда скидка менен, көрүп турганыңыздардай, болгону 1490 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. А мына шымдарды айтып өтөлү. Андан сырткары пол классический шымдар, брюкилер, көрүп турганыңыздардай, мындай болгон азыркы сезонго ылайыктуу булар дагы пол классический брюкилер, бир нече түрлөрү, фасондору, бир нече расцветкалары бар. Негизги баалары 3200, 2900 рубльдан сатылган шымдар азыркы учурда скидка менен 1200 рубльдан болууда. Жакшы, 1200, жакшы баа. Обувьтарга келе турган болсок, метро Кузьминкиге караганда метро Бауманскада филиалыбызда, көрүп турганыңыздардай, обувька выбор көп. Бир комната полностью обувь десек деле болот бул жакты. Мына жерде линиядан көрсөтүлгөн, бөлүп койгонбуз атайын. 2900 рубльдан сатылат скидка менен. Негизги баалары, мисалы, могулар Рибуктар, негизги баалары 4950 рубльдан сатылган. Мындай болгон Найк термолор 4400 рубльдан сатылган. Ошондой эле мындай болгон, көрүп турганыңыздардай, бир ай турган жанагындай жаңы түрү чыккан, булар 5200 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен буларды дагы болгону 2900 рубльдан алсаңыздар болот. 44-45 размерлери 1900 рубльдан сатылат. Андан сырткары бул жакта линия менен бөлгөнбүз дегенбиз. Монун түбүндөгүлөр 3750 рубльдан сатылган пол классический, ошондой эле спортивный кете бере турган обувьтар. Булар болсо азыркы учурда скидка менен болгону 990 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Кожаный, ошондой эле моундай болгон замшевый түрлөрү дагы бар. Подошвасы болсо бежевый. Ошондой эле моундай болгон форстор, 3500, 3700 рубльдан сатылган бут кийимдер азыркы учурда 990 рубльдан. Өйдөсүндөгүлөр болсо 1800 рубльдан. Моундай болгон полуклассический, Эко Кожа фирмасы, көпчүлүгү билген. Натуральный мех ичтери, өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Негизги баасы 6500 рубльдан сатылган, азыркы учурда скидка менен 1800 рубльдан болот. Термолордун ошондой эле высокийлери, бул жакта көрүп турганыңыздардай, бир нече түрлөрү бар. Андан сырткары Барсеткалар бар экен, а? Барсеткалардын дагы, сумкалардын дагы бул жакта көрсөтүлгөн. Баалары канчадан, бир сыра айтып кетпедиңер, чоңдору? Өйдөдөгү сумкалар 1900 рубльдан, барсеткалар болсо эң арзаны 900 рубль, эң кымбаты 2500гө чейин барат. Өтө сонун. Бул жакта дагы летний, ошондой эле жазгы сезонго ылайыктуу обувьтар. Бул жерде көрсөңүздөр, бул жакта да мындай бөлүп койгонбуз. Бул жакта могу эки ряддагылар 990 рубльдан болот, а бул жактагылар өзүнүн баасынан 20% скидка. Мындайча айтканда, келсеңиздер, скидкасы жок нерсенин өзү жок болуп атат бул жерде. Жакшы экен. Бул жерде көрүп турганыңыздардай, азыр примерно мындай айтканда, 200дөн ашык түрдүү бут кийимдер. Бул жагы деле көрсөңүздөр, 100дөн ашык түрү бар. Өтө сонун. Размерлери дагы, расцветкалары дагы. Эртерээк келип алып жетишип калыңыздар деп бекеринен айтпай атабыз, анткени баарыңыздар көрүп атасыздар, уже реклама чыккандан кийин эле 1-2 күндө кийимдер түгөнүп калып атат, размерлери калбай калышы мүмкүн. Ошон үчүн эртерээк келип жетишип калыңыздар деп айтабыз. Бул жакта көргөнүңүздөрдөй эле полуклассический кедалар бар. Көпчүлүгү издеген болгон Адидастын необычный кроссовкилери дагы бар. Ошондой көпчүлүгү сүйгөн Изилер дагы бар. О, сонун. Андан сырткары мындай болгон Изилердин эң удобный бут кийимдердин түрдүү түстөрү бар. Найктар, ошондой эле бүт обувьтар 20% скидкасы менен алсаңыздар. Жана иштөө убактыларын айтып өтсөң. Иштөө убактылары эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин. Дагы бир жолу айтабыз: метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект, 111. Экинчи точкабыз мына ушул магазинибиз, метро Бауманская, улица Спартаковская, 19, строение 3. Эки дүкөнүбүз тең эртең мененки саат 10дон кечки саат 10го чейин сиздер үчүн кызмат көргөзүүгө даяр. Доставкалар барбы? Доставкалар азыркы учурда, эгерде скидка менен келип алам десеңиздер, өзүңүздөр келип, кийип көрүп, тандап, размерлерин саз келтирип алганыңыздар жакшыраак болот. Анткени доставка бизде метрого чейин жеткирилет, бирок өзүнүн баасында кетет. Урматтуу мекендештер, бул жерде мына көрдүңүздөр, кийим дүкөнү дагы бар, андан кийин бут кийимдер дагы өтө тандоо көп экен. Анан продуктовый магазин дагы бар ушунун эле нары жагы. Продуктовыйдагы ушу Кыргызстандагы кайсыл продукттан көрсөңүздөр, ошол продукттан баардыгы бар. Кыргызстанда эмне продукт болсо. Андан сырткары, ошо башында айтып өткөндөй эле, эң мыкты комментарий жазгандарга, беш адамга футболкалар бөлүнөт. Лайктан басып, группалар менен бөлүшкөн, эң мыкты комментарий жазган биздин мекендештерге беш футболка сиздерди күтүп турат. Мурдагыда Кузьминки тартканда дагы беш мыкты жазгандар комментарийлерге деп айттык эле. Ошону алып кеткендер алып кетти, бирок алып кете электери дагы бар. Мен ошол комментарийдин түбүндө жооп катары жазганмын. Ошол адамдар бизге связьга чыгыңыздар и футболкаңыздарды алыңыздар. Ушул видеого дагы сразу мен мыкты комментарий жазганда мен сиздерди белгилеп, жооп мага чыгыңыз деп номеримди калтырам. Ошондо сиз сөзсүз чыгып, футболкага ээ болсоңуздар болот. Кененирээк толук маалыматты ушул карындашыбыз берди окшойт. Метро Кузьминкиде дагы сиздерди күтөбүз жана метро Бауманскийде дагы күтөбүз. Дагы бир жолу кайталап өтөйүн: иштөө убактылары эртең мененки 10дон кечки 10го чейин. Телефон номерлерди эки даректен коюп койдум мен экранга. Келип, кайсыл жака сизге жакын болсо, келип, кенен өзүңүздөр көрүп, кармап көрүп, кийинип келсеңиздер болот. Өтө сонун сиздерге мүмкүнчүлүк түзүп берип атат мекендештер. Кийинки дагы арзандатууларга көрүшкөнчө аман калыңыздар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.